Киркамстромдон 120 квадрат метр болгон жакшы сатылуучу таунхаус чыкты, туугандар. Алуучулар барбы? Жакшы жери, мынакей, мектеп жакын, чоң жол бар, Балков деле жакын. Бул жерден троллейбус маршруткалары шаардын бурч бурчуна жүрөт. Ылдыйраак жүрсөңүздөр, супермаркет, Азия жана башка керектүү объекттер да жакын эле болуп калат. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Ээсинин номери видеонун жүрүшүндө экран жана описанияда жазылып турат. Сиздер үйгө келүү үчүн бул жерден Барпалков, Дэн Сяопин көчөнүн кесилишинен өйдө карай жүрөсүздөр. Биринчи эле көчө Белгородскийден оң тарапка бурулсаңыздар, батыш тарапта Белгородский көчөсү, 53-даректе үй жайгашкан. Барпалковдон бир аз эле жүрөсүз, сол тарапка карай келсеңиздер, Белгородский көчөсү, 53-даректе күнкү чыгыштагы таунхаус жайгашкан. Жолдор асфальт, туугандар. Мынакей, мектеп бул жерден жакын эле болуп калат. Бул короосу, туугандар. Мынакей, күнкү чыгыштагы таунхаус. Бул аянты 120 квадрат метр, толук түрдө бышкан кызыл кирпич менен бүтүрүлгөн, туугандар. Анан машина койгонго жайы жана негизги кирүүчү эшиги бул жак менен киресиздер. Бул навес деле ушул үйгө караштуу. Мынакей, могу жерден башталат бул жагы, могу экинчи терезеден кийин орто ченине чейин болуп калат, туугандар. Документтери боюнча кызыл китеби, тех паспорту, баары бар экен. И природный газ, электр энергиясы, суусу, баары бар. Отопление газовый котел менен жылыйт жана бул жакта жайгашкан отопление котелу, газовый котел. Бул негизги кирүүчү эшик, бул үйдүн кире бериши, прихожкасы. Бул жакта кухня, тамактануучу бөлмөсү. Жакшы ремонт, мебелдер, вытяжка, газовый, электрический плиталары, раковина орнотулуп чыгарылган. Андан ары бул жакта зал, батыш тарабынан терезеси, мебель, техника баары калат экен, туугандар. Бул жакта бир кладовкасы, мебель, техника баары калат. Андан ары бул кирип эле оң тараптагы эшикке кирсеңиздер, биринчи этажда санузел, ажаткана, туугандар. Экинчи этажда ванна, душ бар, раковина орнотулуп, суу чыгарылыптыр. Бул тепкичтер. Бул экинчи этажы үйүбүздүн, туугандар. Мынакей, экинчи этажда бул жерде бир спальный бөлмөсү. Экинчи спальный бөлмө, балдар спальный бөлмөсү экен бул жагы. И ванна, душ. Мынакей. Так, андан ары үчүнчү этажга чыксак, мындай холл жана эки бөлмө жайгашкан дагы, туугандар. Мынакей, көрүп тургансыздардай ремонт. Бул жагында бир бөлмө, бул жагында дагы бир бөлмө жайгашкан. Мынакей, бул жагынан терезеси, кондиционер. Так, бул үйдүн баасы 93 миң доллар сурап атыптыр. Анан дагы реальный клиенттер менен сүйлөшөбүз дейт. Ээсинин номери 0700 05 88 88, 0700 05 88 88. Лайктан басыңыздар, ушундай үй издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер, туугандар.